Здравствуйте, ребята! Продолжим урок русского языка. Приготовили книги, тетради и ручки. Саламатсыңарбы, балдар? Орыс тілі сабағын улантабыз. Китеп, дептер жана ручкаңарды даярдагыла. Ребята, давайте разгадаем загадки. Ночью по небу гуляю, тускло землю освещаю. Скучно очень мне одной, а зовут меня... Правильно, ребята, Луна. Встает рано, ложится поздно, светит ярко, греет жарко. Это солнце. Молодцы, ребята. Вторая четверть. Урок 28 на странице 64, 65 и 66. Тема урока: почему спорили солнце и луна. Итиш. Экинчи чейрек 28 сабак китебиңердин 64, 65, 66 беттери. Өтүлүүчү сабактын темасы: күн жана ай эмнени талашты. Итиш. План урока. Первое. Повторение по теме. Имя существительное. Второе. Новая информация по теме глагол. Третье. Закрепление новой информации. И четвертое. Домашняя работа. Сабактын планы. Биринчи, зат атооч боюнча кайталоо. Экинчи, этиш тууралуу жаңы маалымат алуу. Үчүнчү, жаңы маалыматты бышыктоо жумуштары. Төртүнчү, үйгө тапшырма. Ребята, обратите внимание на картинку. Кого и чего вы видите на картинке? Вернее, что нас окружает? Давайте назовем эти предметы. Сова, облако, небо, листья, дерево, дом, мышь, зайка, ветка, скамейка, девочка, мальчик. Мы называли предметов. Значит, у всех предметов, которые мы видим, есть свое название. Эти слова называются именами существительными. Они отвечают на вопрос «кто?», «что?». Балдар, көзүбүзгө көрүнгөн бардык нерселер булар заттар. Ар бир заттын өзүнүн аты бар. Келгиле сүрөттөн көзүбүзгө көрүнгөн заттардын аттарын атап чыгабыз. Үкү, булут, асман, жалбырактар, дарак, үй, чычкан, коенек, бутак, отургуч, кыз жана бала. Демек, заттардын атын билдирип, ким эмне деген суроого жооп берген сөздөр зат атооч сөздөр экен. Вопрос «кто?» мы задаем к людям и животным. Это одушевленные имена существительные. А ко всем остальным предметам мы задаем вопрос «что?». Это неодушевленные имена существительные. Например, кто? Мальчик, девочка, зайка, мышь, ворона. Что? Небо, облако, деревья, скамейка, листья, дом, ветка. Демек, балдар, жандуу зат атоочторго ким деген суроо, ал эми жансыз зат атоочторго эмне деген суроо берилет. Ребята, запомните, имя существительное – это часть речи, которая обозначает название предмета и отвечает на вопрос
кто, что. Демек, балдар, заттын атын билдирип, ким эмне, кимдер эмнелер деген суроого жооп берген сөздөр зат атооч сөздөр деп аталат экен. Эсиңерде сактап калгыла. Ребята, обратите внимание на следующую картинку. И давайте ответим, кто что делает. Ворона каркает, щенок лает, котенок мяукает, змея ползает, рыба плавает, цыпленок пищит. Солнце светит, дождь и снег идет. Солнце спряталось. Балдар, сүрөттөрдү карап, ким эмне кылганын аныктап айтабыз. Карга каркылдайт, күчүк үрөт, мышыктын баласы мыйоолойт, жылан сойлойт, балык сүзөт, жөжө чыйпылдайт, күн тийип турат, жамгыр жана кар жаайт, күн жашынды. Каркает, лает, мяукает, ползает, плавает, пищит, светит, идет, спряталась. Эти слова обозначили действие предметов. Такие слова мы называем глаголами. Каркылдайт, үрөт, мыйоолойт, сойлойт, сүзөт, чыйпылдайт, тийип турат, жаайт, жашынды. Бул сөздөр заттардын кыймыл аракетин билдирди. Мындай сөздөрдү этиш сөздөр деп айтабыз. Ребята, запомните, глагол обозначает действие предмета. Отвечает на вопросы, что делать, что делает, что делают, что делал, что делали, что будет делать, что будут делать, что сделать, что сделает, что сделают, что сделал, что сделали. Балдар, эсиңерге сактагыла. Заттын кыймыл аракетин билдирген сөздөр этиш деп аталат. Этиш төмөнкүдөй суроолорго жооп берет. Эмне кылат, эмне кылышат, эмне кылды, эмне кылышты, эмне кылып жатат, эмне кылып жатышат. Ребята, запишем предложение. Вместе точек ставим нужные глаголы по смыслу. Балдар, чекиттердин отуна тиешелүү этиш сөздөрдү коюп, сүйлөмдөрдү көчүрүп жазабыз. Что делает солнце? А что делает луна? Что делают люди ночью? Солнце светит ярко, луна освещает землю, ночью люди спят. Молодцы, ребята! Напишите правильно и красиво. Күн жарык тиет, ай жерди жарытат, адамдар түнү укташат. Балдар, дептериңерге туура сулуу кылып, орус тилинде жазылган сүйлөмдөрдү гана көчүрүп жазгыла. Ребята, обратите внимание на картинку. Давайте составим небольшой текст на картинку. Балдар, кийинки сүрөттү карагыла. Сүрөттү карап, кичинекей текст түзөбүз. Заканчивается осень. Приближается зима. Лебеди улетели в теплые края. Часто идет дождь. Ветер дует. Листья деревьев
падают. Солнце мало светит. Оно спряталось за облаками. А вороны ждут приход зимы. Люди одеваются тепло. Ребята, в тексте, который мы с вами составили, слова, написанные зеленым цветом, эти слова глаголы. Балдар, біз түзген текстегі жашыл түс менен жазылған сөздөр етіш сөздөр. Домашнее задание. Прочитайте текст «Солнце и луна» на странице 66. Ответьте на вопросы к тексту. Упражнение 4 на странице 66. Прочитайте, спишите текст, подчеркните глаголы. Үйгө тапшырма. Китебиңердин 66 бетиндеги текстти окуп, суроолорго жооп бергиле. Китебиңердин 66 бетиндеги 4-чү көнүгүүнү окуп чыгып, көчүрүп жазгыла. Етиш сөздөрдүн астына сызгыла. Ребята, у кого нет учебников, остановите видеоурок в паузу и текст прочитайте здесь. Балдар, кимдин окуу китеби жок болсо, видео сабакты тынымга коюп, тексти бул жерден окугула. Ребята, это домашнее задание, которое вы должны написать письменно. Балдар, бул көнүгүүнү дептериңерге жазуу жүзүндө аткаргыла. Ребята, завершаем наш сегодняшний урок, слушая песенку про солнце и луну. На востоке солнышко встает. На восходе мы идем в поход. На восходе мы идем гулять. Громко петь, в ладоши хлопать И друзей встречать. Днем на небе солнышко, а ночью луна. Луна из окошка сегодня видна. Днем на небе солнышко, а ночью луна. Днем мы гуляем И гладим слона. на закате кончился поход. На заходе Нам сова поет. На закате выпьем молока. на закате Скажем мы пока. Днем на небе солнышко, а ночью луна. Луна из окошка сегодня видна. спать ложиться нам пора, чтоб в поход пойти с утра. На этом урок окончен. Ребята, в WhatsApp-уроках будьте активными. Спасибо всем за внимание. До свидания. Сабақ соңына шықты. Балдар, WhatsApp сабақтарға активтүү катышкыла. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта болгула.